Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жердештер, арбаңыздар! Кыргыз диаспора кеңеши мекендештерди жумушка орноштуруу боюнча бир нече долбоорлор менен иш алып баратабыз. Бүгүнкү күндө жаңы уюмдан, «Вкусвилл» дүкөнүн баарыңар билесиңер, ошол уюмдан биздин мекендештерге сураныч түшүп атат, жумушка алабыз деп. Бул жердин бир сыйра шарттары менен таанышып келдик. Жатаканасы, биринчиден, жатаканасы жакшы экен, көрүп келдик. Мытищи шаарында, ошол жерде склад өзү жайгашкан. Склад болсо распределение, азык түлүктөрдү башка дүкөндөргө жөнөтүү боюнча. Эң негизгиси, регистрация маселесин да өздөрү жасап беришет, каттап беришет. Эмгек келишимин сөзсүз түрдө катташат. Расмий иштейсиңер. Айлык маянасын болсо 15 күн сайын атайын карточкаңызга расмий түрдө төлөп бергенге даяр. Тамак ашы бекер, жатаканасы бекер. Айлык маянасы болсо 2500 рубльдан баштап 3500 рубльга чейин. 10 саат иштеш керек экен. 5 күн иштеп, 2 күн бошсуңар же болбосо 6 күн иштеп, бир күн бош болуп, өзүңүз тандап алсаңыздар болот. Мекендештер, текшердик, баары тең мыйзам чегинде жумуш алып барганга даярбыз деп кепилдиктерин беришти. Ошол номерди айта кетейин, кимге кызык болсо: +7 925 099 22 22 номерине чалып туруп, жумуш боюнча десеңиздер, силерге толук маалыматтарды берет. Урматтуу мекендештер, Кыргыз диаспора кеңеши мамлекет тарабынан жана башка уюмдар тарабынан каржыланбайт. Ар бир жасап аткан иштерибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарган каражат менен иш алып барабыз. Ошол себептен жакында Кыргыз диаспора кеңешинин жааматы менен машвара кылып, бир фонд ачууну туура көрдүк. Ошол фондко салымымды кошом деген мекендештер, 50 рубль болобу, 100 рубль болобу, андан ашык болобу, баарына ыраазы болобуз. Номерди мен силерге айта кетейин: 2202 2062 1801 1323, Кубанычбек О деп чыгат. Жардамыңыздарга ыраазы болобуз. Силерге ийгилик, аман эсен болуңуздар. Ушул жаатында дагы көптөгөн вакансияларды сунуштап турабыз. Андан кийин көп мекендештер башка жумуштарга орношуп туруп, кээ бирөө ошол айлык маянасын албай калган учурлары бар, кээ бирөө болсо эмгек келишимин түзө албай калган учурлары бар, кээ бирөө кырсыктап калып, ошол кырсык менен алек болуп, компенсация кылбай калгандар учурлары бар. Бул жаатында биз юридикалык компания менен иштеп жатабыз, «Агентум» деген. Биз юридикалык, адвокаттык, уголовный иштер боюнча, административный иштер боюнча суроо жоопторуңузду бере бериңиздер. Телефон номерлери болсо +7 925 55 55 905 номерине чалсаңыздар, юристтер силерге бекер консультация берет. Эгерде иш козголуп, административный иштери, иш менен кызматташам десеңиздер, анда силерге атайын кичинекейтилген, азайтылган тариф менен иштешет. Сак саламатта болуңуздар. Жаңылыктар болсо айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.